Саламатсыздарбы, түз эфирде Лондон BBC Кыргыз кызматы, студияда Акчулпон Койчиева, дүйнөлүк соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. Венесуэланын баш каласы Каракаста 1 майда болгон кагылышууларда бир аял атып өлтүрүлдү, көп кишилер жаракат алды. Финляндияда чакан шаарча эч кандай таштан да чыгарбаган дүйнөдөгү 1 аймак болууга умтулууда. Демилгенин башында окуучу балдар турат. Венесуэлада демонстранттар менен полициянын ортосундагы кагылышууларда бир киши каза таап, кеминде 27 адам жаракат алды. Президент Мадуроны төңкөрүш жолу менен бийликтен кетирүү аракети ишке ашпай калды. Оппозиция лидери Хуан Гуайдо жактоочуларын көчөдө каршылыкты улантууга чакырды. Бул кризиске башка мамлекеттер дагы тартылып кетиши ыктымал. АКШ менен Орусия кырдаалды курчутууда деп бири-бирин айыптоодо. Президент Мадуро ишке ашпай калган төңкөрүштү токтоттум деп айтып чыкты. Бирок ал өкмөткө каршы нааразылык акциясына чыккан 10 000 деген тургундарды токтото алган жок. Президенттин кетишин каалагандар алардын талаптары аткарылмайынча тынчуда эмес. Өкмөт бийликтен кетүү убактысы келгенин түшүнүшү керек. Ошол себептен протестке чыгып жатам. Эл тажады, акчабыз жок. Мен үйүмдө отуруп алып ыйлагандан көрө көчөгө чыгып келечегим үчүн күрөшкөнүм жакшы. Оппозиция лидери Хуан Гуайдо элди көчөгө чыгууга үндөп жатты. Ал Венесуэла боштондук алмайынча күнүгө протестке чыккыла деп элди чакырууда. Биз туура жолдо келе жатабыз. Баардык кылган ишибиз ушул натыйжага алып келди. Протесттердин күчү көп. Алар бизди укпай койбойт. Гуайдо январь айында өзүн интерим лидер катары жарыялаган. АКШ жана Латин Америка өлкөлөрү баш болуп, 50 жакын өлкө аны президент катары тааныган. Бирок Орусия жана Кытайдын колдоосуна таянган президент Мадуро армиянын күчүнө ишенип, бийликтен кетпей турат. Мадуро да элге кайрылып, колдоочуларына ыраазычылыгын билдирип, душмандарын эскертип жатты. Алар төңкөрүштү ишке асыра алган жок. Алар эми качуу каргасыз. Азыр куралдуу күчтөр төңкөрүш жасоого аракет кылгандарды издеп жатат. Алар оочолонуп калды. Алар жеңилди. АКШ дагы бир ирет Гуайдону колдоорун билдирип, аскерий кийлигишүү орун алышы мүмкүн деп билдирди. Буга жооп кылып, Орусия агрессивдүү кадам жасабагыла деп АКШны эскертти. Бул талашка эми дүйнөлүк коомчулукта тартыла баштады. Венесуэладагы бийлик талашуу кризиси, бул жана башка орчундуу эл аралык жаңылыктарды уюлдук телефонуңуздар аркылуу интернеттен окусаңыздар болот. Дарегибиз bbc.com кыйгач сызык кыргыз. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун сунушу менен Кыргызстан кургак учукту дарылоонун жаңы ыкмасын колдоно баштады. Бул аталган дарттын жайылышын алдын алат деп айтылууда. Кыргызстандагы 100 000 адамга туберкулез менен ооруган 83 адам туура келет. Кабарчыбыз Руфат Эргешев баяндайт. Надя кургак учуктан көп убакыт дарыланып, жакында эле ооруканадан чыгып келди. Кудайга шүгүр, башкаларга бул ооруну жуктурганым жок, деди ал. Я так-то не говорила, что я болею туберкулезом. Менде кургак учук бар экенин кокусунан эле билип калдым. Ойго чөгүп жаман болдум деп айта албайм. Себеби жакындарым мени колдоду. Башкаларга эч нерсе деп айткан жокмун. Эл аралык уюмдар мен сыяктуу бейтаптарга жардам берип жатышат. Да, мои близкие поддерживали меня полностью. Туберкулезду дарылоо мурда 2 жылга чейин созулуп келген. Азыркы жаңы дары-дармектин жардамы менен муну 6 жана 9 ай аралыгында айыктырса болот. Июнь айында бейтаптарды ийнесиз дарылоо боюнча сыноо башталганы турат. Буга 100 бейтап тартылышы мүмкүн. Дарыгерлер мындай сыноолордун жардамы менен кургак учуктун жайылышын алдын алууга боло тургандыгын айтат. 9 айлык кыска мөөнөттүк режим менен биз дарыга туруктуу формаларды дарылап атабыз. Мунун эффективдүүлүгү аябай жакшы болуп атат. Ошол кыска мөөнөттөгү дарылаганда биз жанагы укол менен дарылаучу дарылар бар болчу да. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму без инъекционный режим өткүлө деп атат. Себеби өзүңөр ойлосоңор, оорулар 6-8 ай күнүгө 1-2 укол алат. Бул деген аябай кыйын нерсе деп, айрыкча балдар үчүн. Дүйнө жүзү боюнча туберкулез өлүмдүн негизги 10 себебинин бири болуп саналат. 2017-жылы бул илдетке чалдыккан 10 000 000 кишинин 1.6 миллиону көз жумган.
Кургакочко каршы 5 жылдык чечкендиктер деген докладта Кыргызстанда туберкулездон улам өлүмгө дуушар болгондор соңку 5 жылда 26% азайганы айтылат. Ал эми илдетке кабылгандар 2001 жылга салыштырганда 50% кыскарган. Бирок кыргыз коомунда дарыланбай качып кеткендер, дарыгерге кайрылбай жүрө бергендер, жабык жайларда бул ооруга чалдыккандар көп дейт адистер. 5500 ичинен 1400 киши ошондой устойчивый туберкулез менен катталат да, жыл сайын 100 кишиге дагы көбөйүп барат да. Эгер биз жаңы программага жазып атканда 800-900 болчу 3 жыл мурда, а бүгүнкү күнгө 1400 киши уже 500-600 кишиге көбөйүп кетти да. Кыргызстанда 100,000 адамга кургакочук менен ооруган 83 адам туура келет. Ошол эле учурда Кыргызстан кургакочуктун оор түрү катталган өлкөлөрдүн катарында деп айтылып келген. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун стратегиясына ылайык, өлкө 2030 жылга чейин кургакочуктан таптакыр арылышы керек. Бирок мунун ишке ашуусу кыйын болчудай. Сиздер көрүп жаткан BBC жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Бенгал булуңуна катуу циклон жакындап, Индиянын түштүк чыгыш жээгинен 100,000 кишилер коопсуз жерлерге көчүрүлүүдө. Бороон бул жакка 24 саат ичинде жетип, андан ары Бангладешке багыт алмакчы. Учурда шамалдын ылдамдыгы саатына 180 километрге жетти. Тайландтын королу жеке сакчылар бөлүмүнүн жетекчисинин орун басарына үйлөнүп, ага Ханыша деген наам берди. 6-чы күнү королго тажы кийгизүү жөрөлгөсү өткөрүлөт. 66 жаштагы король Маха атасы 2016 жылы дүйнөдөн кайткандан кийин такка келген. Буга чейин ал 3 жолу үйлөнүп ажырашкан. Климат боюнча британдык адистер 2050 жылга карата Британиядагы зыяндуу газдарды мурда каралган каражаттардын чегинде эле дээрлик жокко чыгарууга мүмкүн деп билдиришти. Ал үчүн 2035 жылга чейин дизель жана бензин менен жүргөн унаалар жок кылынат жана уй менен кой этин керектөө 20% кыскарышы керек. Бүгүн 500 жыл мурун дүйнөдөн өтүп кеткен Ренессанс доорунун гении Мона Лиза чыгармасын жараткан художник Леонардо да Винчини эскерүү күнү өттү. Дүйнөнүн эң мыкты сүрөтчүлөрүнүн бири, да Винчинин таланты сүрөттөр менен гана чектелген эмес. Ал ошондой эле мыкты инженер, окумуштуу жана математик, инноватор дагы болгон. Анын ачылыштары адамзаттын бүгүнкү күнгө чейинки турмушуна таасир этүүдө. Мисалы, ал муздаткычтын, учуучу аппараттын жана роботтун дизайндарын жаратканы белгилүү. Баарыбыз мобилдик тиркем аркылуу интернеттен тамак ашка буйрутма беребиз. Бирок интернеттен чаш тарашты чакыртууга кандай карайсыз? Чаш тараш фургондо үйүңүзгө же ашка ишканаңызга келип, чачыңызды кыскарып кетишин каалайт белеңиз? Лондондун түштүгүндөгү жаш ишкерлер дал ушундай кызмат көрсөтүп келишет. Алар чаш кыскартууга жумушунан колу бошобой жүргөн адамдарга барып, чачын кыскартып турушат. Бирок салттуу чаш тараштар эмне болот? Кийинки материал ушул тууралуу. Бул көчөдө турган кадимки фургондой көрүнүшү мүмкүн, бирок анын ички көрүнүшү бир аз башкача. Анткени бул мобилдик чаш тарач. Эгер жаш ишкерлер дал ушундай иш мердигин баштаса, ага лондондуктар дагы көнүшү керек болот. Башында бул идеяны ишке ашыра баштаганыбызда мендей интернет колдонуучу жаштар эмне кыларын изилдеп чыктык. Бул ишкер Лондондун түштүгүндөгү Брикстонду бир жылдан бери өзүнүн бизнесин жүгүртүп келет. Фургондо чач алдырууга кезекке туруу үчүн 17,000 адам алардын тиркемесин көчүргөн. Анын 3 жерде чач тараш фургону бар. Андагы чач тараштар таң заардан кечке чейин иштешет. Мындай кызмат көрсөтүүнүн негизги максаты азыркы жаштар чач тарашка барып, көпкө чейин кезек күткүсү келишпейт экен. Ошондой болсо дагы, чач тараштар коомго өз кызматын көрсөтүп келишкен жана ал нерсе улана бермекчи. Жашым 23-тө. Мен кыймылсыз мүлк тармагында иштейм. Ошого чач тарашка барып, кезек күтүүгө вактым жок. Адамдардын арасында ызычууда отурганга караганда кардар менен отуруп баарлашам. Ишкерлердин айтымында Лондондун борборундагы коммерциялык аймактарда алардын кызматына суроо талаптын көптүгү аларды таң калтырды. Анткени аталган жерлерде көптөгөн кара адамдар жакшы чач тараш таба албай келишет. Чашты кыскартуу үчүн аларга ак адамдар жана азияттар да келип турушат.
мобилдик чаштырашты ким чакыртса дагы унааны токтотууга жер табууну алдын ала ойлонушу керек. Буга карабай элдин баары көнгөн чаштыраштарына барбай калат деп дагы ойлобош керек. Адамдар чаштырашка келгенде баарлашып көңүл ачып кетишет. Алар уактысын кызыктуу өткөрүү үчүн чаштырашка келип турушат. Анткени бул жерде ар кандай тамаша сөздөр айтылып тургандыктан кардарлар үчүн жагымдуу. Финляндиянын түндүгүндө Ии шаары дүйнөдөгү эч кандай таштанды чыгарбаган биринчи аймак болууга умтулат. Алар көмүр менен бензин колдонууну токтотуп, көмүр кычкыл газын тездик менен кыскартууда. Климатты коргоо багытындагы эң маанилүү маселе балдарды жаштайынан тарбиялоо, деп эсептейт шаардын тургундары. Финляндиядагы Ии шаарына кош келиңиз. Бул жердеги жаңы муун климатты өзгөртүүчү баатырлар. Алар дүйнөдөгү биринчи калдыктарсыз шаар болуу үчүн күрөшүүдө. Кызыгы балдарды жаштайынан эле айлана чөйрөгө кам көрө баштагандан келечекте кандай муун келе жатканын көрүү. Менин атым Венни жана мен 14 жаштамын. Мен мектепке чана менен барам. Ии шаарында балдар электр энергиясын жана сууну чеги менен коротуп, ага кеткен акчанын 50% үнөмдөшкөн. Балдар коротулган сууну, жылуулукту жана электр энергиясын өлчөшүүдө. Алар баардык жабдыктар өчүрүлгөнбү же жокпу, класс жылуубу же суукпу деп текшерүүдө. Аймакта электр энергиясын үнөмдөөчү долбоорлордун каражаты төлөнгөн. Алар шаардык казынага жылына $500,000 ашуун каражат алып келүүдө. Биз дүйнөдөгү биринчи калдыксыз шаар болобуз деп максат койгонбуз. Бизде күйүүчү майлар башка иштетилбейт. Газ, май, көмүр дагы иштетпейбиз. Биз геотермалдык, шамал, күн энергиясы сыяктуу кайра иштетүүчү энергия булактарын колдонобуз. Электр энергиясы менен жылуулукту өндүрүү үчүн отун жагабыз. Шаарда электр унааларын көбөйтүү, велосипедке өтүү жана акылдуу өлчөгүчтөрдү колдонуу менен 2007 жылдан 2015 жылга чейин көмүр кычкыл газын 2 эсеге азайтышкан. Эми алар Европадагы климатка чара көргөн алдыңкы шаар болду. Эгер 10,000 тургуну бар алакандай Ии шаары экология боюнча аракети кирешелүү экенин көрсөтө алса, анда эч ким эч качан актана албай калат. Эми спорт жаңылыктарын көрөлү. Чемпиондор Лигасынын жарым финалында Ливерпуль менен беттешкен Барселона ишеничтүү жеңишке жетти. Ливерпулдун мурунку чабуулчусу Луис Суарес оюндун биринчи жарымында гол киргизип, Барселонаны алдыга сүрөдү. Экинчи жарымында Месси 2 гол киргизип, эсеп 3-0 болду. Баса бул Мессинин Барселона үчүн киргизген 600-чү голу. Эгер эмки аптада экинчи оюнда Ливерпуль утса, финалга чыгышы ыктымал. Дүйнөлүк чемпионатта Испанияга жеңиш алып келген дарбазачы Икер Касиас инфаркт болгондон кийин абалы дурус экен деген билдирди. Ооруканада жаткан 37 жаштагы Касиас туруктуу абалда экендиги айтылууда. Ал кечээ күнү Порто менен машыгып жатканда жүрөгүнөн кармаган. Бүгүн Европа Лигасынын жарым финалы өтөт. Ага Премьер-лигадагы 2 клуб катышмакчы. Франкфуртта Айнтракт менен Челси беттешет, Арсенал өз таласында Валенсияны кабыл алат. Испандык команда соңку 5 оюндун 3-үндө утулду. Арсенал дагы Англис Премьер-лигасында Катары менен 3 оюнда утулду. Бул оюнда кимиси утар экен? Жаңылыктардын соңунда 1 май эмгекчилердин күнү эмеспи деп, Мексикадагы шаарлардын биринде 1 май майрамы быйыл эң көп иштеген жандыктарга арналыптыр. Эң көп иштеген жандык катары эшектин күнү белгиленген фестивалга миңдеген кишилер катышты. Негизи мындай фестиваль 60 жылдан бери өтүп келет. Бул күнү эшектердин үстүн жаап, кооздошот жана ар кандай жарыштарды өткөрүшөт. Мындай майрам кыргызстандыктарга жагар беле айтыш кыйын. Биз программабызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчолпон Койчиева. Эфирде кайра жолукканча саламатта болуңуздар.